Барабыз лыжага. Дал ушундай аталышта спорттук марекелик мелдеш өттү. Ага 4 райондон 400 бала келген. Алар 14 жаштан 16 жашка чейинки окуучулар. Данное мероприятие проходит как одно из мероприятий в рамках реализации указа президента. Бул иш-чара президенттин инсандын руханий адеп-ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында өтүп жатат. Ал салткайланып жыл сайын өткөрүлүп келет. Балдарга лыжа тебүү тоолуу аймакта өзүн коопсуз алып жүрүү эрежелери боюнча мастер-класстар, спорттук мелдештер болот. Сергет жашоого үндөгөн бул маарекеге мектептерден сунушталган мыкты окуучулар жана аз камсыз үй-бүлөлөрдүн балдар үйүнүн тарбиялануучулары келген. Алар инструкторлор тарабынан тандалып алынган. Биз ата-энеси жок көбүнчө, анан бул жерде приют болгондорду алып келебиз. Мүмкүнчүлүгү аз болгондорду алып келебиз. Себеби бул жерге ошолдой окуучуларды алып келбесек, көп окуучулар калып шаарда мындай таза аба жутканга деле мүмкүнчүлүк жок. Ошолорду алып келип, жылда ар бир райондон 100'den 400 okuşak geliyoruz. Бул жерде абдан көңүлдү эс алып атабыз. Бизге уюштуруп берген мэрияга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Балдар да абдан көңүлдүү, абдан жакшы эс алып атышат. Иш-чара жылына 2 ирет өткөрүлөт. Өспүрүмдөр кышында тоого жана лыжа тебүүгө келсе, жайкысын ысык көлгө эс алууга барышат. Бул бир гана кыш мезгилинде эмес, биздики ушу жайында дагы мектеп лигасы деген өзүнүн спортча иш-чарабыз бар. Ошого жараша ошонун жеңүүчүлөрүн баары тең ысык көл областын алып барабыз ысык көлгө. Анда да 4 райондон ушундай 400 баланы. Бул жылдан жылга өтүп бараткан иш-чаралардын бири да. Балдар аябай көңүлдүү. Биз жаңы башында концерт коюп беришти. Азыр ар кандай оюндар болуп атат. Эстафета, экиден чуркамай, бир баланы көтөрүп алып чуркамай, аркан тартыш. Эстафета, футбол болуп атат. Бияк жаман көңүлдүү экен. Балдар спорттук иш-чарада өз райондорунун намысын коргоду. Алгач аркан тартышып күчүн сынашты. Жеткинчектерге кызыктыруучу сыйлыктар каралган. Балдардын саламаттыгы, коопсуздугу үчүн күнү бою тиешелүү адистер коштоп жүрдү. Жаш өспүрүмдөрдүн инспекциясынан 12 кызматкер чыгышты. Ар бир автобуста бирден отуруп коопсуздугун карап, эртең мененки 8'ден баштап иш-чара бүткөнгө чейин коопсуздугун карайбыз жана ошондой эле ар бир баланын үйүнө чейин сактыгын биз жооп беребиз. Күндүн суугу кызыктуу күн өткөрүүгө тоскоол болгон жок. Күнү бою балдардын күлкүсү жаңырып, 4 райондун жеткинчектеринин ынтымагы бекемделди. Иният Эргешева, Жакшылык Исаков, ЛТР Чүй облусту.